Чубак ажы, аалымыбыз Чубак ажы жөнүндө айтканда, мен ар дайым ушул жашый берем да. Каерде сүйлөшпөйлү Чубак ажы боюнча, үйдө болобу, көчөдө болобу, башка жерде болобу, мечитте болобу, ушу Чубак ажы жөнүндө биз жашай беребиз. Себеби дегенде, Чубак ажы биздин жүрөгүбүзгө ушунчалык отуруп калган экен, биздин жүрөгүбүзгө, элибиздин, журтубуздун жүрөгүнө ушунчалык отуруп калган экен. Аалым Чубак ажы бул жөн эле диний ишмер эмес, жөн эле диний жактан илимпоз, илимий аалым эмес. Бул коомубуздагы баардык оң жана терс көрүнүштөргө акыйкат сөзүн айтып турган, ошол сөздөн кайтпаган, эч качан акыйкаттуулуктан кайтпаган, ар дайым кандай адам болсо дагы бетине сүйлөп, ачык айтып, ак сүйлөгөн ушундай инсаныбыз.